Саламатсыздарбы, авто сүйүүчүлөр жана Автохан каналынын катталуучулары! Бүгүн 21 январь 2021 жыл, Жапалак унаа базарындабыз. Аба ырайынын жаанына карабастан, автоунаалардын баалары менен тааныштырганды улантып жатабыз. Кезектеги унаа BMW E39 кузовдо, 2001 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,2. Көрүп турганыңыздардай, түсү серебристый, күмүш түстө. Сырткы абалы жакшы, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы. Кайталап өтөйүн, 2001 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,2, механика. Байланыш телефондору 0708 20 04 61. Баасы 220 000 сом. Андан кийинки кезектеги BMW бешинчи серия, элдик аталышы Капля, оң рулду. Көрүп турганыңыздардай, серебристый, күмүш түстө, кузовдун абалы жакшы. Мындай оригинальный БМВнын өзүнүн куйма дискаларында. Көрүп турганыңыздардай, машина Баткенский областька катталган, баткенский учет. Руль оң тарапта. Кузовдун абалы жакшы, автомат, 2001 жылы чыгарылган. Байланыш үчүн телефондор 0755 08 87 87. Баасы 300 000, кеми бар. Андан кийинки унаа BMW бешинчи серия. Көрүп турганыңыздардай, бул деле түсү серебристый, 2003 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы, кузовдун абалы жакшы. Бул деле БМВнын куйма дисктеринде, дөңгөлөктөр кышкы. Дагы бир жолу айтып коеюн, Ош областтык учет, Ош областына катталган. Байланыш телефондор 0552 44 38 44. Баасы 400 000 сом. Андан кийинки кезектеги BMW, көрүп турганыңыздардай, түсү темно синий цветте, 99-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2, кузовдун абалы жакшы, дөңгөлөктүн абалдары, төрт дөңгөлөгү орто. Бампер, алдыңкы бамперде бир аз краскалары көчкөн, краскала койгонго муктаж. Номер Жалал Абаддык учет. Байланыш телефондору 0555 30 03 30 07 33. Баасы 350 000 сом, механика. Андан кийинки кезектеги BMW E39 бешинчи серия, 2003 жылы чыгарылган. Көрүп турганыңыздардай, кузовдун абалы өтө жакшы, мага жакты. Номер Жалал Абад область учет катталган. Кузовдун абалы жакшы, дөңгөлөктүн абалдары жазгы жакшы. Салондун ичин көргөзө албайм жабыктыгына байланыштуу. Байланыш үчүн телефондор 0771 40 20 20, 0501 74 55 55. Баасы 5700 доллар экен. Бирок кузовдун абалы, в целом машинанын өзүнүн абалы жакшы экен. Кийинки кезектеги BMW, бул деле E39 бешинчи серия. Народное название Капля, элдик аталышы Капля дейлет. Бул деле Ош областтык учет. Түсү кара. Көрүп турганыңыздардай, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы, дискалардын абалы зор. Бул машина дагы деле болсо өзүнүн актуалдуулугун жогото элек. Албетте, абалына карайт. Машина 2001 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, механика. Көрүп турганыңыздардай, дагы бир жолу айтайын, люк бар, парктроник, алды арка парктрониктер бар, абалы жакшы. Баасы, эсин өзүнөн сурайлы, баасы канча болуп атат? 370 000 сом. Салонду тартпай эле койдум, салондун абалы деле жакшы. Байланыш үчүн телефондор 0999 99. 00 95, 0507 35 00 36, байланышыңыздар. Кийинки кезектеги BMW, 99-жылы чыгарылган, бешинчи серияда, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, автомат, кузовдун абалы орто. Көрүп турганыңыздардай, российский учет, машинанын абалы орто. Байланыш үчүн телефондор 0225 16 40 00, баасы 240 000 сом. Биз азыр Жапалак автоунаа базарынын киргендеги, кирип аягындагы, оң кол тараптагы аягындагы турабыз. Бул жерде машина базарда машина алып сатуучулар жакшы билет. Бул турган жерибиз мына столбанын асты. Ар жекшемби күнү ушул жерде түндөсү жакшы базар болот, жинди базар деп коет. Ушул жерге машинасыны срочно сатам деген адамдар ушул жерге алып келип коюшат. Кечиндеси жакшы базар болот. Бул жерде алмашканга же болбосо срочно сатканда арзаныраак машиналар ушул жерге топтолушат. Ушул жерде биздин кезектеги БМВбыз турат, бешинчи серия, кара түстө, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы, дискалардын абалы жакшы. Машина Жалал Абад областтык учетто, 2001-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, автомат. Байланыш үчүн телефондор 508 40 05 05, баасы 330 000 сом, кеми бар. Андан кийинки кезектеги унаа BMW E39, бешинчи серия, 2003-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 3, автомат. Көрүп турганыңыздардай, машина күмүш түстө, серебристый. Сырткы кузовдун абалы өтө жакшы, дөңгөлөктөрдүн абалы, дискалардын абалы өтө жакшы. Кузовдо чызык же башка царапиналардын көзгө көрүнгөн башка нерселери жок. Алдыңкы парктроник, арка алды парктроник. Көрүп турганыңыздардай, Ош шаардык учет. Салондун абалы, салон кожаный салон. Көрүп турганыңыздардай, салондун абалы деле жакшы. Панелде, лобовой же башка терезелеринде жаракалар жок. Монитор, круиз контроль, мультируль, арткы дивандары, арткы салондору көрүп турганыңыздардай жакшы. Потолок люк бар. Потолоктун абалы деле, обшивкалары жакшы. Байланыш үчүн телефондор 0999 999 953, баасы 320 000 сом. Менин оюмча, ушул состояниядагы, абалдагы, жакшы абалдагы унааларга салыштырмалуу жакшы баасы. Андыктан байланышыңыздар ээси менен. Кыймылдаткычтын көлөмү деле 3.